بسم الله الرحمن الرحيم Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Adam balasının жашоодо эң жакшы өткүзгөн убакыттардын бири бул Аллах Тааланы эстеп өткүзгөн убакыты. Аллах Тааланы эстөө бул зикруллах, Аллахты эстөө. Аллах Таалам Ra сүрөсүнүн 28-аятында айтат: "Алладина аману ва татмаинну кулубухум би зикриллах." Аллахка ыйман келтиргендер, Аллахты эстөө менен жүрөктөрү эс алат. Ала би зикриллахи татмаиннул кулуб. Чындыгында жүрөктөр Аллахты эстөө менен тынчтыкта, бейкуттукта эс алат дейт. Аллах Тааламды эстөө ибадаттардын руху экен туугандар. Ибадаттардын негизи экен. Керек болсо бүт ибадаттардын негизи бул зикр, Аллахты эстөө менен. Мисалы, Алла Таалам Куранда Тоха сүрөсүнүн 14-аятында айтат: "Ва акимис солата ли зикри." Намаз окугун мени эстөө үчүн деп. Намаздагы, орозодагы, зекеттагы, ажылыктагы ар бир жакшылык иш бүт туугандар Аллахты эстөө үчүн. Ошол үчүн ар бир ибадат канчалык деңгээлде адам ошол жерде ой жүгүртүп, Аллах Тааламды эстеп, акыл калчаса, ошончолук ибадаттын сообу күчтүү боло берет. Кээ бир адамдар намаз окуса, намазда 10 сооп болгон болсо, 10 сооптун бардыгын алат. Кээ бир адамдар 9 сооп алат. Кээ бир адамдар 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 кээ такыр калбай калат. Себеби дегенде ошол ибадатты кылып аткан кезде баягы денеси эле болбосо, жүрөгү, ою талада. Ар бир ибадатты аткарганда канчалык адам дитин коюп жүрөгүн менен, ою менен ошол жерде Аллахты эстөө менен кылган болсо, ошончолук ибадат өйдө болот. Ибадаттын көп жагында адамдар шериктеш болот. Мисалы, ошол эле намаздын рүкүсүндө деле окшош болушу мүмкүн, саждада окшош болушу мүмкүн, кыямы, аттахиятка отурганы, салават айтканы, бир убакыт окуганы, алган дараты, бирок сооптор ар кандай болот туугандар. Түзүлүшү бир болсо дагы, окулушу бир болсо дагы, ар бир адамдын сообу ар кандай болот. Эмнеге ар кандай? Себеби ким канчалык деңгээлде ошол жерде Аллахты эстеп, ой жүгүртүп, акыл калчаган болсо, ошончолук сообу чоң боло берет. Муснад Ахмадта келет, шавахиттер менен сохих хадис. Bir kişi gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den soraydı. O Allah'ın elçisi, Allah yolunda çıkıp mücahit, Allah yolunda ketken, yani şehit bolgonдар en soğubu, en çoğun soğubu kim degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат: "Aktaruhum lillahi ta'ala zikron." Kimisi Allah'ты көп эстеген болсо, ошонун сообу көп болот деген. Андан кийин сурады: "Fa ayyu saimina a'zamu ajron." Орозо кармагандардын эң сообу көп болгон кимдер десе, "Qala aktaruhum lillahi zikron." Алардын дагы арасынан эң көп Аллахты эстегендери дейт. Андан кийин намазды эскерди туугандар. Намазда да ушул сөздү айтты. Кимиси Аллах Тааланы көп эскерген болсо. Андан кийин зекетти эскерди. Зекетте да Аллахты ким көп эскерген. Ажылыкты айтты, садаканы айтты. Бардыгында Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям "Актарухум лиллахи зикрон." Кимиси Аллах Тааланы көп эстеген болсо деп. Бул уккан нерсе Абу Бакр радиаллаху анху Умарга айткан сөздөр. "Захаба закируна бикулли хайр." деп. Аллахты эстеген адамдар бардык жакшылык менен кетип турбайбы деп. Мына туугандар, ошон үчүн бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын кылган дуалары, ушул сүннөттө Пайгамбар салам кандай кылган, ушул зикирди биз жакшы түшүнүп билип алышыбыз керек. Себеби дегенде ибадаттын бул жаны экен, ибадаттын руху экен. Зикирди канчалык жакшы түшүнүп, билип, маанисин билип алган болсоңуз, бүт ибадатта ушу зикир менен ибадаттын даражасы, ибадаттын кабыл болгону, кабыл болбогону, Алла Тааланын алдындагы даражасы бүт ушу зикир менен билинет. Алла Тааланын буйругу менен, жардамы менен биз иншалла ушул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын жасаган дуа зикирлерин өтөбүз. Бирок бүгүнкү кириш сөздө биз китепке киришерден мурун ошо Куран сүннөттүн негизинде түзүлгөн улуу аалым Ибн Кайым рахмахулла Ал-Вабил ас-Сайб деген китебинде 100гө жакын пайданы эскерген туугандар. Ар бир пайдасы ошол Куран сүннөттөн алынган, асарлардан алынган, сахабалардын оозунан алынган пайдалар. Биз ар бирөөнүн далилин айтып, бул буга тийиштүү, тиги тийиштүү десек көп убакыт кетет. Ошон үчүн биз сардан да бот түз эле пайдаларды айтып, бүгүн кириш сөздө ошону эскерсек туугандар. Ошо намаздагы зикирлер, бүт ибадаттагы зикирлер, анын маанисин, маңызын, пайдаларын жакшы түшүнүп алган болсок туугандар, ошол намаз окуганыңыздарда, ибадат кылганда бүт ушул оюңуздарга келип, жүрөк менен окуп, зикир менен окуйсуздар.
эгерде адам зикир кылбаса, зикирден алыс болсо, ошол ибадаттан да алыс болот. Ибадаттын жаны жок болот туугандар. Ар бирөөнүн Куранда, пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде, сахабалардын сөзүндө далилдери менен бар бул пайдалардан. Максатыбыз көп адамдар сурайт, ушу зикир, дуа кылган эмне пайда бар? Эмне ушунун орду чоңбу деп. Жаңы жогоруда эскергенде бүт ар бир ибадаттын негизи канчалык адамдын ушу зикирде болгон абалы. Кимдин ою, дити, жүрөгү менен зикир менен кыла турган болсо, ошончолук сообу көп болот. Кээ бир адамдар намаз окуйт, бирок намазы менен башка бир адам намазы менен айырмасы асман жердей болушу мүмкүн. Бир адам намазда ою талаада, Аллах таламды аз гана эскерет, денеси эле болбосо, жүрөгү ою башкада. А бир адамдыкы толугу менен, ошон үчүн канчалык ибадатты адам зикир менен кылган болсо, ошончолук ибадаттын даражасы, сообу көп болот. 70 пайданы кыскалап айтып кетейлик. Бул пайдаларынан туугандар, эң биринчи аннаху ятруду шайтан ва якмау. Шайтанды кууп жок кылат бул. Адам баласы канчалык Аллах таалам зикир кылып жүргөн болсо, ошончолук шайтан аны азгыра албайт, васвас кыла албайт, алыс болот. Экинчиси аннаху юрдир рахман азза ва жалла. Жана зикирде жүргөн адам райымдуу Аллах тааламдын ыраазылыгын алып келет. Үчүнчүсү аннаху юзулил хам вал гам анил калб. Адамдын көкүрөгүндөгү кайгыны, гамды, жүрөктөгү кайгы капаны жоет бул. Дуа зикир көкүрөктөгү кайгы капаны, жүрөк көкүрөктөгү нерсени жоет. Төртүнчүсү аннаху яжлибу лил калб фарах вас сурур вал баст. Төртүнчүсү жүрөккө сүйүнүч, кубаныч, токтук, бейпилдик алып келет. Бешинчиси аннаху юқавил калб вал бадан. Зикир жүрөктү бекемдейт, денени бекемдейт. Адам шамдагай болот, жүрөгү бекем, күчтүү болот. Алтынчысы аннаху юнаввирул вajh вал калб. Жүздү нурдуу кылат жана жүрөктү нурдуу кылат. Жетинчиси аннаху яжлибу ризк. Жетинчиси ырыскынын кеңейишине, ырыскынын келишине себепкер болот. Сегизинчи аннаху яксу закирил махаба вал халава ван надра. Аллахты эстеген адамда айбаттуу кылат Алла таалам. Адамдар аны көргөндө көрүнүп турат, сый урматка экени, жүзүндө нур бар экени, жана ошол адам ибадат кылганда ибадаттын даамын сезип баштайт туугандар. Тогузунчусу аннаху юваррисул махабба аллати хия рухул ислам ва кутбу рихад-дин ва мадару саада ва нажа. Тогузунчусу туугандар, адамга сүйүнүчтү, кубанычты жана исламдын тиреги болгон нерсеге бекемделет. Кылып аткан ибадаттарында жан пайда болот. Ошол кылып аткан ибадат менен бактылуулукту мындай даам сезип баштайт адам. Онунчусу аннаху юваррисухул муракаба хатта юдхилуху фи бабил ихсан. Адам ошол зикир кылуу менен Алла тааламдын көзөмөлүн жүрөгүнө сала алат. Аллах таалам дайыма мени көзөмөлдөп турат экенин адам билип баштайт, сезе баштайт. Кээ бир адамдар күнөө кылганда көзөмөлүн унутуп койгондуктан, как будто Аллах таалам көрбөй тургансып, бузук иштерди жасай берет да. Бул учурда ихсан деген даражага жетет. Ихсан деген даража ал Алла тааламды көрүп турганда ибадат кылат. Ал эми зикирден алыс адам, кайдыгер адам, ал алыс болот мындай нерседен. Мындай чыкканда эмнени алып келет экен? Зикир кылуу менен Аллахтын көзөмөлүн жана ихсан даражасын. Ихсан деген бул исламдан да, имандан да өйдө турат туугандар. Эң чоң даражасы. Аллах тааламды сиз ушундай көрүп турганда ибадат кыласыз. Көрбөй турсаңыз дагы көрүп турганда ибадат кыласыз. Аллах тааламдын сени көрүп турганын билип, ушуну муракаба дейт да, көзөмөлүн билип. 11-чиси аннаху юваррисуху линаба ва хия руджу ила Аллахи азза ва жалла. Жана Аллах таалам болгон кайтуу жана тообону алып келет. Дайыма тоободо болосуз. Ишти күнөө кылып коюп жүрөгүндө бушаймандыгы жок, эч нерсе сезилбегендей болуп кайдыгер адамдар жүрө берет. Тоободо жүрөт адам. 12-чиси Аллах тааламга канчалык жакындаган сайын, канчалык зикир кылган сайын ошончолук жакындай берет туугандар. Канча зикири көп болсо, ошончолук Кудай таалага жакындык пайда болот адамда. Зикир аз болсо, ошончолук алыстай берет. 13-сү аннаху яфтаху лаху бабан азиман мин абуабил ма'рифа. Зикир кылуу менен илимдин эшиктери ачылып баштайт туугандар. Канчалык адам зикирди көп кылган болсо, ошончолук зейни күчөйт. Ошончолук билбеген нерселерди билип баштайт. Жүрөк ачылат илимге, билимге. Жанагылар жүрбөй, кээбилер ушул миым иштеп атат, жакшы жатталбайм, кайталасам мииме кирбейт деп. Ошол адамдарга мына жооп пайдаларын эскерип атабыз туугандар. 14-сү аннаху юваррисухул хайба ли роббихи азза ва жалла ва ижлалихи. Зикир кылуу менен Алла тааламдын айбаты жүрөгүндө пайда болот. Алла тааламдын улуктугу бекемделет жүрөгүндө туугандар. Канчалык зикирде көп болсо, Алла тааламдын улуктуулугу, айбаттуулугу, бийиктиги, даңктыгы жүрөгүндө орноп баштайт тууган. 15-си аннаху юваррисуху зикруллахи таала лаху кама кала таала фазкуруни азкурукум
Аллахты эстөө менен Куранда аят бар го, мени эстегиле мен силерди эстейин деген. Алла Тааламды эстеп жүргөн адамды Алла Таалам аны да эстеп жүрөт. Кээ бир алымдар айтат, эгер зикирдин дейт пайдаларынан ушул эле пайда болгондо бизге жетиштүү болмок дейт да. Элестетиңиз, сиз Аллах Тааламды эстеп атасыз, Аллах Таалам сизди эстеп атат. Эмне деген шарапат, эмне деген керемет туугандар. 16-чысы аннаху юаррисуху хаятал калб. Чыныгы жүрөк менен жашоонун алып келет дейт. Чыныгы жүрөк сезе баштайт туугандар. Чыныгы жашоону сезе баштайсыз. Адамдар кайгырып, жүрөгү өлүп калган, Аллахты эстеген менен Аллахты эстеген өлүк менен тирүү сыяктуу деп келет го хадистерде. Мына ушул зикирде жүргөн адам чыныгы жашоонун сезе баштайт жүрөгү менен. Өлүк жашоо эмес жүрөгү. Кээ бир адамдардын денеси кыймылдап жүргөн менен жүрөгү өлүк Аллахты эстөөдөн. 17-си аннаху кутул калб ва рух. Ал жүрөктүн жана жандын азыгы туугандар. Зикир бул жүрөк менен жандын азыгы. فإذا فقده العبد صار بمنزلة الجسم إذا حيل بينه وبين قوته. Эгер зикирди жоготкон болсо, жанагы дене кадимкидей тамактан кур калып ачка калса кандай болгондой эле жүрөк дагы ошондой. Зикирден алыс болсо, ал өзүнүн азыгын жоготкон болот. Ошентип барып ооруйт. Ооруганда жанандай бузук иштерге жакындап баштайт. А жүрөк өлүп калса арам менен адалды айырмалабай, жамандык менен жакшылыкты айырмалабай калат. 19-чусу аннаху яхуттул хатая ва юдхибуха. 19-чу күнөөлөрдү жок кылат. Күнөөлөрдү жок кылат. Биз бүгүн кириш сөздө жалпысынан Ибн Кайым рахимахуллахнын Ал-Вабил ас-Сайб деген китебинде муну башка алымдар да эскерген. Пайдалар, негизги пайдалар, булардын бардыгы ар бирөөнө токтосо далил менен. Мисалы бул жерде 19-чу эскердик, зикир кылуу менен, Аллахты эстөө менен күнөөлөрдөн жуулат, каталарды тазалайт десе, канча хадистер келген. Эртең менен баланча деген монча мындай зикир бар, ошону айткан болсо мынча күнөөсү кечирилет деп канча хадистерде келет. Аллахты эстеп жүрүү менен, астагфируллахны айтуу менен кээ бир хадистерде санын да атап келген күнөөлөрдүн. Ар бирөөнө токтосок убакыт көп кетет, ошон үчүн биз түз эле эскерип баратабыз. 20-чысы аннаху юзулул вахша байнал абди ва байна роббихи табарака ва таала. Зикир кылуу менен адам Роббис менен болгон ортондагы чоочундук жоюлат туугандар. Чоочундук деген сөз, кээ бир адамдар ибадат кылганда аябай скучно пайда болот да. Ага скучно. Мындай бир ыңгайсыздык, ошодон рахат таба албайт, түнөк таба албайт, эптөө эле бар. Ошондой бар да. Бул адамдар ушул айли ибадаттын дагы сезе элек адамдар. Кызыктай болот да. Айла жок эле окугандай, каза болуп калбасын дегендей. 21-си мин зикриллахи таала азза ва жалла. Аллах Тааламды эстөө эң чоң зикир туугандар. Эң чоң ибадат аткарган болот. Ва зикруллахи акбар. Аллахты эстөө бул эң чоң нерсе. Ибадаттардын эң чоңу бул зикир. 22-си аннал абда ида тааррафа илаллахи таала би зикрихи фир раха арафаху фи шидда. Адам Алла Тааламды ушундай токтукта, барчылыкта эстесе, кыйынчылыкта Алла Таалам аны эстейт туугандар. Мына азыр тилиң бар сүйлөгөн, көзүң бар көргөн, уккан кулагың бар, ден соолугуң бар. Мына ушул кезде Аллах Тааламды көп эстеп, зикир кылып, Аллах Таалам жүрсө, эртең башыңа бир кыйынчылык түшкөндө Кудайдан бир ооз сурап жалынып жалбарсаң, ошондой кыйынчылыктан Алла Таалам куткарып коет, жеңилдик берип коет. Ал эми токчулук, барчылыкта Кудайды эскербеген адам эртең жокчулукта, кыйынчылыкта эскерсең да үнүң Кудайга жетпейт. Аллах сактасын. Ошон үчүн айткан, токчулугунда Кудайды эстеген, жокчулукта Аллах Таалам сени эстейт деп. 23-чүсү аннаху юнаджи мин адабиллахи таала. Зикирди Аллахты эстеген адамдарды Алла Таалам аларды азаптан куткарат. 24-чүсү аннаху сабаб танзили сакина. Адамга тынччылыкты алып келет. Ырайымдын төгүүсүнө жана периштелердин курчоосуна келет. Дайыма аларды периштелер курчап, бул башка хадистерде келген тууганда. Аллах Тааламды кайсы бир коом эскерип отурган болсо, ал жерге тынчтык түшөт, периштелер курчайт деп. Ушулардын негизинде алганда ар бирөөнүн токтосо артында аят же хадис табылат. 25-чи аннаху сабаб иштигал лисан анил гыйба ван намима вал казб вал фухш вал батил. Аллахты эстөөдө жүргөн адам дайыма гыйбаттан, ушактан, жалгандан, оозуна жаман сөздөрдөн алыс болот туугандар. Жалган айтуудан алыс болот. Себеби Кудайды эстеп жүргөн адам бирөө менен сүйлөшүп отурса да унчукпаса да Аллах Тааламды эстейт. Аллах Таалам жүрөгүндө жүргөн адам кантип калп айтат, кантип ушак айтат, кантип бирөөнү жамандайт. Аллахты эстөөдө жүргөн адам мындай нерселерден алыс болот дейт. 26-чысы анна маджалис зикр маджалисул малаика. Аллахты эстеп отургандар бул периштелердин мажлиси деп саналат дейт туугандар. Мына азыр биз деле Аллахты эстөөдө отурабыз туугандар.
Илим да зикир туугандар. Түшүнбөй эле зикир дегенде бирөө бурчка отуруп алып, субханалла, субханалла, алхамдулилlah деп айткан ушул эле зикир деп. Туура, бул дагы зикир, бирок зикир Аллахтын китебин окусаңыз, Аллахты эстөө болот, зикир болот. Сабак угуп отурасыз, бул дагы зикир болот. Мына азыр биз баарыбыз сабакта отурабыз, бул дагы зикир болот. Бул эң чоң зикирлерден. Аллахты жөндөн угуу, эскерүү, Аллах Тааланын китебин окуу, Куранды, намаз окуу, дуа кылуу, баардыгы зикирге келет. Баардыгы зикирге келет. Бир күнөө ишти кыларда акыл калча ойлойсуз, ушун туурабы, туура эмеспи? Ушул нерседен азабы кандай, мунун кесепети эмне болот, акыбети эмне болот деп токтодуңуз, бул да мына зикир. Аллахты эстөө менен сиз күнөө иштен сакталып атасыз. Аллахты эскерип отурган мажлистер периштелердин мажлиси. Ал эми бош сөз, кур сөз, пайдасыз сөз, ушактарды сүйлөшүп отуруу бул шайтандардын мажлиси дейт. Ар бир отурган жерде Аллах эскерилбесе, ал отурушка кыямат күндө өкүнүү болот. Аллах эскерилбеген жерлерде. 27-чи пайда. Аннаху, Аллахты эстеген адам ар бир жүргөн жеринде турса да, отурса дагы берекелүү жүрөт туугандар. Бактылыктуу сезип жүрөт. Зикирде жүргөн адам мубарак деген берекелүү адам туугандар. Жанагы жамгыр кай жерге барып түшсө, жерди көгөрткөндөй, зикирде жүргөн адам баскан турганын бар пайда. Эч ким адан зыян тартпайт. Берекелүү адам болот. Жашоосу берекелүү, үй бүлөсү берекелүү, тапкан акчасы берекелүү, иши берекелүү. 28-чи аннаху юамминул абд минал хасра яумал кыяма. Жана бул дүйнөдөн жаны үзүлүп өтүп кете турган болсо, Аллахты зикир кылып эстеп жүргөн адам кыяматтын өкүнүчтөрүнөн, коркунучтарынан тынчтыкта болот дейт. Жаңа жогоруда айтпадыкпы? Барчылыкта эсте Кудай Таалам, жокчулукта Кудай Таалам сени эстейт. Ошол жокчулук адам өлгөндөн кийин да бул жокчулукка кирет. 29-су аннаху ма'ал бука фил халва сабаб ли идлалиллахи та'ала ал-абд яумал хуррул акбар фи диллихи аршихи. Жалгыз калып Аллахты эстеп ыйлоо менен, бул дагы Аллахты эскерүү да, Аллахты эскерүү менен кыямат күнүндөгү адамдар ысык абалда турганда арштын көлөкөсүндө көлөкөнөт дейт. Келбеди эле 7 түрлүү адамды кыямат күнүндө сурак учурунда арштын көлөкөсүндө болот деп. Мына ошонун бири ушунчалык Аллах Таалам эстеп жүрүп, жалгыз калып Аллах эстесе көзүнөн жаш чыгат. Кудайды эстөө менен сүйүүсү бекемделет туугандар. Аллах Таалам алдында тааныла баштайт ал адам. Кудайга жакын боло баштайт. Кудай Таалам сагына баштайт. Ошентип рахат сезе баштайт туугандар. 30-чу аннал иштигал бихи сабаб ли атаиллахи лидзакир афдал ма юти саилин. Адам баласы Аллах Тааламды эстеп жүрүү менен адам баласына Алла Таалам эң жакшы нерселерди берет дейт. Бул адам кылган жакшы амалдардын эң жакшысы деп атат туугандар. Мындайча айтканда, эмне, сиз Кудай Тааламды эстеп атсаңыз, анда биле бериңиз, сиз жакшылыкта жүргөн адамсыз. Сиз тауфикте жүргөн адамсыз. Бул Кудайдын сизге берген чоң белеги. Ал эми адам жүрөгү Кудайды эскерүүдөн бош болсо туугандар, Аллах сактасын, кылып аткан жакшылык иштерин дагы соогу калбай калат. Себеби Кудай Тааламдан адам кайдыгер болсо, кылып аткан иши Аллах Таалам үчүн эмес, башка бир максаттарга өтүп кетет. Ошон үчүн жана киши келип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сураганда айтпадыбы? Бүт нерсени эскерди. Ажылыкты, орозону, зекетти, садаканы, намазды, керек болсо Алла жолунда шейит болуп өлүп кеткенди. Кимисин эң чоң сооп десе, айткан жок. Баардыгы зикирге байланды. Кимиси көп зикир кылган болсо деген. Мына ошон үчүн бүгүнкү күндө туугандар канчалар талап кылып келишет. Ушу намаз окусам эле оюм бөлүнүп элет, пландарым баары ушу намазда ачылат, дитим кое албайм, денем намазда, оюм талада деп. Ушунун баардыгы ошол намаздагы айтылган дуаларыбыздагы маанилерин жакшы түшүнүп алган болсок, ошол ибадаттарды аткарганда бир зикир менен жүрүп, ошол зикирди да эстеп жүрүүнүн бирден бир дагы себеби туугандар, ошо маани маңызын жакшы түшүнүп алуу, пайдаларын жакшы билип алуу. Ошону билип алып жүрөккө отургузса, ибадаттарды кылганда адам жүрөгү менен, дити менен кылышка себеп болот. Азыркы күндө ушул бир негизи жок, андай динде жок, айрыкча жин шайтандар могу түзүп берген, кээ бир ошо бүй бакчылар аркылуу түзүлүп калган негизсиз, даже керек болсо ушул мечиттердин тегерегинде сатылган китептерди көрдүм. Андай дуа зикирлер пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келген эмес. Ошондойлордон сак болуш керек. Эч кандай далил жок, кайсы китепте келген, кайсы хадис негизинде айтылган. Мынча 1100 жолу, мынча 100 жолу аны окусаң мындай болот, тигиндей болот деген сыяктуулар бар экен да, сак болуш керек ушулардан. Шайтандын аттары аталган бир дуаларды үйлөрүнө илип койгондорду көрдүк. Башына фалак нас, аятлы курси деп жазып коет экен да, калганына шайтан аттарын жазып коет экен. Ошон үчүн биз мусулмандар так анык билип алышыбыз керек.
кайсы нерсе пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламда келген, анан кайсы нерсе негизи жок эле элдин оозунда аталып, кээ бирлер кыйналып, сооп эмес, жөн эле убактын коротуп, туура эмес нерселерди айтып жүргөндөр бар. Адамдын жүрөгү датпасат. Жүрөгү жана темир датпасат го, ошондой болуп жүрөк дагы датпасат. Аллахты эстөө менен ошол датты жок кылат дейт. Датты жок кылып жүрөктү нурдантат дейт. Ошондой эле жүрөктөгү жакшылык бар да, жүрөктөгү иманды сыртын дат басканда, сырттагы уккан аяты, уккан хадиси, эстеген зикри пайда бербейт да. Ошо дат деген ушундай дат да, калың болуп кете берет, ал адам сезбейт эч нерсеничи. Аллах сактасын, ошол Аллахты эстеп жүрүү менен жүрөк тазарат, нурданат, жумшарат, мерес жүрөктөр. Ошон үчүн кээ бир жүрөктөр катып калгандар, карагыла, жумага деле келип коюшу мүмкүн, бир бандит чорныйлар деле, ушунчалык канкор адам деле. Бирок ою жөн эле денеси да, баягы физарет келип жугулуп кетип калат болду. Эч кандай эч нерсе сезбейт. Не десе, баягы христиандардын деле бузук адамдар барып, церковке барып, ошол попко бир аз акча берип, мен 2 жылдык күнөмдү кечирип койчу деп акча берет экен да. Анан ал бир нерсени окуп коет экен, бар кете бер деп, кайра ал 2 жыл 1 жыл күнөө иш кылып кайра келип коет экен да. Кээ бир бузук адамдар деле ошондой кылып ойлойт да. Биягын баары бузук иш, жүрөгү мерес болуп калган. Анан жумага келип туруп окуп коет. Ошо менен адал арам айырмалабайт, ак караны айырмалабайт. Бүт кайра эле бузук иштерин жасап жүрө берет. Анан бир жылда бир айтка келип коет, айт намазга. Окшоштук бар да. Аллах сактасын. Эгер ошол 5 маал намазын тургузбаса, Аллахты эстебесе, Аллахты эстеген адам андай чоң күнөө иштерден алыс болот, коркот. Ар бир мураккаба деп айтпадык бир пайдасына. Кудай тааламды көзөмөлүн эске алып турат. Бир жөнөкөй камера карап турса, адам кандай? Жөн эле камераны коюп койсо, ошондой билет. Эртең уят болуп калбайын деп. Эң эле бандит ууру адамда ошол уят болуп калбайын деп ошентип ойлойт да. Камерасы жок жерлерде бар урдайт. Алла тааламдын карап турганын унутуп коюу не деген шундук. Алла таалам шерменде кылат кээ бир адамдарды кыямат кайымда. Кээ бир адамдар бул дүйнөдөн эле шерменде кылат. Кылмыш 40 жылда билинет дейт го кыргыз эле. Кээ бир күнөөлөр бар, акыретке жеткизбей эле бул дүйнөдөн шерменде кылат. Ошол үчүн бул зикир деген жөнөкөй нерсе эмес, туугандар, бул бүт ибадаттын негизи. Адам эки нерсеси менен адам да, тили анан жүрөгү дейт. Бүт ушу жүрөккө байланган. Ошон үчүн баягы кесимет, жүрөк денеде бир кесимет бар, ал оңолсо дене оңолот, ал бузулса дене бузулат деп айткан пайгамбар. Ошон үчүн жүрөктү тазартыш керек. Аллах таалам силердин келбетиңерге карабайт, Аллах таалам силердин жүрөгүңөргө карайт деп келет хадисте. Жүрөк таза болсо, анан дене да тазарат, амал да тазарат, ою тазарат, тили тазарат. Жүрөк падыша дене. Но кол, бут, көз деген бардыгы жүрөккө баш ийет. Жүрөк таза болсо, анан колу да тазарат, буту да, денеси, кулагы бүт тазарат. А жана кур сөз, жөн ал тили менен айтып коюу, главный жүрөк таза болсо деп. Жок, жүрөк таза болгону ошол амал менен билинет.